Камчы Бекташевдин баласымын деп элдерди коркутуп тоноп жүргөндөр. Журналисти атып салса дагы болот деген президенттин кудасы. Журналисти сотко берем деген Назира Нарматова. Берүүдө ушул жана башкаларга токтолобуз, амансызбы? УКМКнын жетекчиси Камчы Бекташевдин атын жамынган жалганчы адам кармалды. Бул тууралуу УКМКдан билдиришти. Маалыматка ылайык, кармалгандар Орусия жарандарына Камчы Бекташевдин уулу катары өздөрүн тааныштырып, коркутуу жана алдоо жолу менен 2019 жылы чыгарылган Toyota Prius үлгүсүндөгү унааны, ошондой эле 400 000 рубль өлчөмүндөгү акча каражатты ээлеп алышкан. Боловер, фамилия, имя, отчество. Год рождения. Уроженец. Милтузна. УКМК мамлекеттик органдардын жетекчилерин, ошондой эле алардын жакын туугандарынын атын сатып жана кылмыштуу максатта пайдалангандарга мыйзам боюнча катуу чаралар көрүлөрүн эскертет. Мындай учурда УКМКнын өмүт бөлүмүнө кайрылууну суранабыз, дейт атайын кызмат. Бүгүн 15 июндагы Жогорку Кеңештин жыйынында соттордун балдарга зомбулук көрсөткөндөргө жазаны жеңилдетип жатканы боюнча маселе көтөрүлдү. Депутат Чолпон Султанбекова сокулукта сабалган 2 жашар баланы кордогон адамдын жазадан кутулуп кеткени боюнча президентке кайрылды. 2023 жылдын 13 июнунда Кыргыз Республикасынын Жогорку сотунун отурумунда 2 жашар баланы кыйнады деп айыпталган жаранды 2 жыл мөнөткө пробацияга көзөмөл менен жазасынан бошотулуп жатат да. Өзү Свердлов Сокулук райондук сотунда өкүм менен 5 жылга кесилген. Бирок бүгүнкү күнү аны бошотуп ийип атышат. Өзүңүздөр билесиздер, бул баягы Игорь деген баланын эмеси. Ал баланы аябай кордоп, соо жери калган эмес да. Бул бир эле маселе, дагы бир айта турган МС деген аттуу кылмышкер өзүнүн 2005 жылы төрөлгөн кызын бир төп жылдан берди зордуктап жүрүп, башка нерселерди дагы жасап, анын психологиясы, травма, ден соолугунан ажыраган кыздын атасын мына Свердлов районунун соту тарабынан атасын толугу менен актап коюшкан да. Эми бул кичине эле, эки эле маселе болуп атат. Бирок бул бүгүнкү күндөгү кыргыз элибиздин ичиндеги, биздин коомубуздун ичиндеги аябай көйгөйлүү маселе болгон үчүн ушул урматтуу Садыр Нургожоевичке мен ушул билдирүүмдү жеткирсеңиз. 13 июнда Жогорку сот сокулукта 2 жаштагы наристени кордоп сабаган кишинин өкүмүн өзгөрткөн. Сот ал адамды коомдон ажыратпай туруп оңдоого болот деген бүтүмгө келип, 5 жылдык түрмөнүн ордуна 2 жылдык пробациялык көзөмөл жана жаза чарасын берип абактан чыгарган. Эскерте кетсек, Сокулук районунда 1 жаш 8 айлык бала сабалган, абалда ооруканага түшкөн. Ымыркайда ата-энесинин иш берүүчүсү 1987 жылы туулган Александр Самаркин деген сабаган. Баткендеги талкаланган үйлөрдү калыбына келтирүүгө тендерлерди утуп алган Аманат Строй Инвест компаниясы ишкерлерге жана курулуш материалдарына акча төлөй элек. Бул тууралуу парламентте бүгүн депутат Тазабек Икрамов айтып чыкты. Анын айтымында компания Баткендеги үйлөрдү куруу үчүн 24 ишкерден материалдарды сатып алган. Карыздын жалпы суммасы 19 миллион сомдон ашык. 24 ишкер кат жүзүндө кайрылуу жасады. Өзүңүздөргө белгилүү болгондой, Баткен областында чек арадагы Чырылдан ошо жерге мамлекет жактан үй куруу маселеси каралып, мына ошо жерде Аманат Строй компаниясы, жазып алыңыз, Аманат Строй компаниясы курулуш фирмасы ошо ишкерлерден үйгө керектелүүчү материалдарды бардыгын алган. Алып кетип жалпы суммасы 19 миллион 680 327 сомдук курулуш материалдарын алганда, мына бүгүнкү күнгө чейин ушулар бербей аттыр. 24 ишкер кат жүзүндө өздөрү да келип кайрылуулар жасап атат. Бул маселени чечиш керек да. Эмне үчүн жеке ишкерлердин акчасын бүгүнкү күнгө чейин бербей атат Аманат Строй? Мына ушул жерде Манас Абдыкарович деген ишкер экен, эң көп ушунуку 8,5 миллион сомдук товар алынган экен. Алмаз Акынжанович,
Uşu maselene protokol tapşırma berem. İşkerler, bular iştevatkan adamlar, mına uşularga jardamıñızdardı beriñizler, amanat stroydu çakırıñızlar, oşo işkerlerdi 24 işkerdi da çakırıñızlar dağı, barın tez arada çeşip berbeseñizler bolboydu. Uşu maselene protokol tapşırma öğretilen Nurbek Ömürbek üç. Kontrolga alıp koyulu. Bul aytılat, birok kalıp ketilat da. Eske salsak Баткендеги үйлөрдү калыбына келтирүүнү Каныбек Туманбаев жетектеген президенттик аппарат аткарат. Турак жайларды куруу боюнча тендерди Аманат Строй Инвест курулуш компаниясы утуп алып, иш жүзүндө 33 субподрядчик жалдаган. Аталган тендер боюнча чогулуу иликтөө да жарыяланган. Анда Аманат Строй компаниясынын Каныбек Туманбаев менен байланышы бар экени айтылат. Туманбаев журналисттин иликтөөсүндөгү фактыларды четке каккан, бирок андан бери Баткендеги курулуштар боюнча нааразычылык токтобой келет. Сиз Арча Медиа редакциясынын жаңылыктар чыгарылышын көрүп жатасыз. Биздин YouTube каналыбызга катталыңыз. Биздин Next TV телеканалынан көрүп жаткан болсоңуз, экрандагы QR код аркылуу катталсаңыз болот. Ал үчүн телефонуңуздун камерасын экрандагы белгиге сканерлеп, көрсөтүлгөн шилтеме аркылуу катталуу баскычын басыңыз. Чыгарылышка лайк басып, пикир калтырып бөлүшүңүз. Бул менен сиз объективдүү маалыматтарды жайылтууга көмөктөшкөн болосуз. Жогорку кеңештин депутаты Надира Нарматова Медиахаптын журналисти Асель Шамилованы сотко берерин билдирди. Айтымында журналист депутатка жала жапкан материал чыгарган. Сырттан келип аткан каражаттарды, сырттан келип аткан адамдардын мамлекеттин ичинде басып турганын, кайдан каражат тап келип, кайда жумшап, эмне жумуш бүтүрүп, эмне мамлекетке пайда зыяны бар экендигин көзөмөлгө алуучу мамлекеттик көзөмөл болуш керек. Ошондой максат менен мен бул мыйзамдын долбоорун бир топ депутаттар менен биргеликте негизги автор катары колдоп чыгып даярдаганбыз. Тилекке каршы бүгүнкү күндө менин жекече аброюма шек келтирип, бейөкмөт уюмдардын өкүлдөрү, кече Асель Шамилова деген бир журналист ве блогер ве билбеймин, Али Токтокуновдун блогудан YouTube'ка материал чыгарып, менин үй бүлөмө чейин көзөтүп кеткен балама чейин басып өткөн жолумдун бардыгына жала жаап, менин саясаттагы ордума, жекече аброюма шек келтирип, YouTube каналына бүткүл дүйнө жүзүнө Кыргызстан боюнча YouTube'ка, соцсайттарга таркатып, мени күнөөлөп жатат. Нарматова мунун бары коммерциялык эмес уюмдар жөнүндөгү мыйзамды демилгелегени үчүн деп эсептейт. Бул боюнча ал журналисттерге жана блогерлерге кайрылуу жасады. Айтымында аталган мыйзам сөз эркиндигин чектебейт, бирок өлкөгө тартип керек. Ошол блогерлерге бүт бардыгына ким болсо социалдык сайтта кызыккан адамдарга жалпы кыргыз элине мен кайрылгым келет. Мен мамлекеттин бүтүндүгү үчүн, мамлекеттин коопсуздугу үчүн мамлекетте тартип болсун, көзөмөл болсун. Кайсы жактан адамдар келип атат, канча каражатты каяктан келип атат, эмне максат менен келип атат, келген максатыны дагы каражатты ачык элге көрсөтүп, мамлекет тараптан көзөмөл болсун деген максат менен бул мыйзамдын долбоору мен иштеп чыгып атам. Мен артка кайтпаймын. Буюрса депутаттар, биздин мекенчил депутаттар сөзсүз түрдө колдоп берет. Себеби биздин мамлекетте темирдей тартип болуш керек. Бул жерде сөз эркиндигине эч ким туюу салган жери жок. Бейөкмөт уюмдарды, эл аралык уюмдарды иштебегиле деген запрет деген жок бизде. Адам укугуна да шек келтирилбейт. Биздин мамлекеттин ичинде темирдей тартип орносун, мамлекеттик көзөмөл болсун деген гана максат менен сунуш кылынып аткан бул мыйзам. Менин жекече аброюма шек келтирген Асель Шамилова дегенди мен мыйзам чегинде сотко берем. Ошол жерде мен коррупционер болгон болсом, башка болсом аныктап тактап берсин. Медиахаптын YouTube каналына чыккан материалда Адилет укуктук клиникасы чет өлкөлүк өкүл мыйзам долбоорун талдап, документтин 98% Орусиянын чет элдик агенттер тууралуу мыйзамынан көчүрүлгөнүн аныктаган. Ошондой эле мыйзамды демилгелеген Надира Нарматованын бейнеси тууралуу дагы кеп кылынган. Анан кийин силер сыйлабасаңар, силерге эмне үчүн 400 миңдик нерсени бериш керек? 400 добушту берип коюшпайбы? 400 добушту берип коюп, анан кийин биз бердик добушту десе, анан кийин мен айтсам, айтса болот, бетиң жок экен деп, уятың жок экен, эмнеге алдайсың бизди деп. Азыр адамдарыңдын бети жок болуп атпайбы? Агитатору убада кылган 400 добуш ала албай калганы үчүн мурда берилген трансформаторду кайра бергиле дегенде. Бул боюнча тергөө иши башталган, бирок жыйынтыгы алы күнчө белгисиз.
Нарматованын Мекеним Кыргызстан партиясы менен кандай байланышы бар? Мекеним Кыргызстан партиясы Матраимовтардыкы экени баарыбызга белгилүү. Надира Нарматова бажы тармагында ири коррупциялык схема түзгөнүн мойнуна алып, мамлекетке 2 миллиард сом төлөп кутулган башкы коррупционер Райымбек Матраимовту жактап, мактап жүрөт. 2 миллиард акча төгөт деген бул оңой нерсе эмес. Ал ошол жанагы мен айтып аткан башчылардын бардыгын, мафиялык топтордун бардыгынын авирин жаап, ошолорду коргоп, жигиттик кылып, ошонтуп кредит алып жүрүп, башка кылып жүрүп, тапкан тутканын чогултуп жүрүп, 2 миллиард акчаны төгүп бериш деген бул жигиттиктин дагы жигити. Кошумчалай кетсек, депутат Надира Нарматованын коммерциялык эмес уюмдар жөнүндөгү мыйзамын иштеп чыгуу тобунан бир нече депутат чыгып кетти. Ал арада журналисттерге дагы бир депутат, тагырагы президенттин кудасы Акылбек Түмөнбаев жек көрүү пикирин билдирди. Ал сабалган журналист Ыдырыс Исаков жөнүндө айтып, журналисти атып салса дагы укугу бар дейт. Бетке жейби, тумшукка жейби ошондой болот да. Ар бир журналист, блогер менде эле бүгүнкү күнү чыгып алып эле үйүнө барып алып коркутуп, үркүтүп акча талап кылган журналисттер толтура бүгүнкү күнү. Ошондойлорун токтосун да. Туура эле кылат. Анан каякка барып атат? Азыр мамлекеттик пансионатты ошон териштирип жүргөн экен, анан тигил адам тарабынан бир кандай бир апрет. Үйүнө барып атпай, ал киши айтып атпай, мени ал эмес тиги үй бүлөм менен ажырашып атам деп аны тиги инсульт, инфаркт кылып кое жаздаптыр да. Эми туура эмес иш кылса кол көтөрмөк турсун. Үйүңө барса атып салганга укугу бар. Белгилей кетсе, коомчулук эркин журналист Ыдырыс Исаковко кол көтөргөн адамды жоопко тартууну талап кылууда. Мындай талап менен журналисттер президентке дагы кайрылышкан. Ал эми бийлик өкүлдөрү эч кандай реакция жасай элек. Ал эми эл өкүлдөрүнүн пикирин өзүңүз көрдүңүз. Генпробат иши менен абакта отурган саясий туткундар болуп көрбөгөндөй мыйзам бузуу болуп жатканын айтып, укуктары бузулуп жатканына арызданып президентке, башкы прокурорго жана жогорку соттун төрагасына кайрылышты. Айтымдарында мыйзамдын нормаларын тергөөчүлөр жана прокурорлор аткарбай жатышат. Урматтуу президент мырза, сиздин түздөн-түз буйругуңуз менен камакка алынган генпробатчылардын кылмыш иши ОДОНО мыйзам бузуу менен аяктады. Эч кандай далили жок камакта жатканыбыз аз келгенсип, мурда болуп көрбөгөндөй процессуалдык укук бузуулар орун алды. Тилекке каршы бир дагы айыпталуучуга жана адвокатка документтердин көчүрмөсүн алууга уруксат берген жок. Жок дегенде айыптоо токтомунун көчүрмөсүн берген жок. 3 томдон турган айыптоо актысынын кыскартылган копиясы тергөө тарабынан берилери айтылды. Өзүңөр жазган кылмыш жаза процессуалдык кодекс кесинин нормаларын тергөөчүлөр жана прокурорлор аткарбай жатышат. Эскерте кетсек, генпробат ишине байланыштуу иш тергелип бүтүп, сотко өткөнү жатканы айтылган. Бирок жактоочулар иш боюнча толук таанышып чыгууга дагы мүмкүнчүлүк бербей жатышканына арызданышкан. Учурда убакта 15-тей саясатчы активист кармалып отурат. Күндүн өзөгүн ушундай кабарлар түздү. Саламатта калыңыз.